Өтпараткан аптанын урунту жана маанилүү жаңылыктарын баяндаган Жумабаян маалымат аналитикалык программасы. Саламатсыздарбы? Сиздер менен мен Таза Гүл Эмилбекова. Алгач бүгүнкү чыгарылыштан кыскача. Жазгы талаачылык жумуштарына даярдык. Дыйкандарды сапаттуу үрөн менен камсыздоо аракети. Жарык 1 сомго көтөрүлөт. Бул энергетиканын абалын жакшыртабы? Оң рулду унааларга тыюу салынса, жол кырсыктары азаябы? Өлкөнүн жаз эрте келчү айрым аймактарында калың кар эрип, дыйкандар жазгы талаачылык жумуштарына даярдыктарды көрө баштады. Быйыл өкмөт айыл-чарба үрөнүнүн бир нече түрүн сатып алууга 1,5 миллиард сом бөлгөнүн, фермерлерди үрөн менен камсыздоодо эч кандай маселе жаралбайт деп уада беришүүдө. Деген менен, жыл сайын эле дыйкандардын негизги көйгөйү күйүүчү май, сапаттуу үрөн жана импорт маселеси болуп келери белгилүү. Бул апта Жогорку Кеңеш өкмөттүн толук курамын чакырып, жазгы талаа иштерине даярдыгын сурады. Парламентте негизги баяндамачы болгон айыл-чарба министри Аскарбек Жаныбеков быйыл жазгы талаа иштериндеги айдап себеби учурунда күйүүчү майлоочу майга эч кандай тартыштык болбойт деп ишендирүүдө. Ошондой эле министр быйыл сугат каналдарын даярдоого 1 миллиард сом бөлүнгөнүн, үстүбүздөгү жылга 816 чакырым канал тазалана тургандыгын кошумчалады. Бул былтыркы жылга салыштырмалуу 53 чакырымга көп. Жазгы талаа иштерине өкмөттүн даярдыгы кандай? Дыйкандар азык-түлүктүн кайсы түрүн өстүрсө жакшы кириш алат? Кененирээк кесиптешим Аклай Маратова айтып берет. Бул жумада өкмөт Жогорку Кеңешке жазгы талаа иштерине болгон даярдыгы туурасында маалымат берди. Бирок жыйын айыл чарба министрлигинин 2022 жылы аткарган иштеринин отчету менен башталды. Ал арада төрага министр алдыдагы жазгы талаа иштериндеги даярдык туурасында маалымат бериш керектигин айтып, убакытты текке кетирбөөгө чакырды. Азыр сиз даярдыктар жөнүндө 23 жылы эмне иш кыласыңар? Мына жазында кандай иш чаралар өтөт? Ошол жөнүндө айтсаңыз. Мына 15 мүнөттө сиз отчет берип атасыз. Сиз боло турган ишти айтыңызчы. Министрдин айтымында быйыл жазгы талаа иштериндеги айдап себеби учурунда күйүүчү майга тартыштык болбойт. Буга улай дыйкандарга керектүү болгон 42 000 тонна күйүүчү май даяр экенин билдирди. Ошондой эле дыйкандарды үрөн менен камсыздоо 80% түзөт. Мындан сырткары минералдык жер семирткич жана айыл чарба техникасы менен камсыз кылууда эч кандай көйгөй жаралбайт. Ал эми жыйынга министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров баштаган өкмөттүн толук курамы катышты. Айыл чарба техникаларын даярдыгы дагы 85% көрсөтүп атат. 100% бензин дагы, дизелдик отун дагы Кыргызстанда бар. Жалпы 40 000 тонна минералдык жер семирткич бар. Анын ичинде 30 000 тоннасы аммиак селитрасы жана фосфордук жер семирткичтер 10 000 тоннага жакын бар. Баасы былтыркы жылга салыштырмалуу төмөн. Министр сугат каналдарын даярдоого 1 миллиард сом бөлүнгөнүн, быйылкы жылга 816 чакырым канал тазаланарын кошумчалады. Ал эми суроо жооп учурунда депутаттар аймактардагы айыл чарба тармагындагы бир катар көйгөйлөрдү көтөрүштү. Депутат Нурбек Алимбеков жайыттардын абалы начарлап кеткенин айтып Акылбек Жапаровко кайрылды. Мындан сырткары эл өкүлдөрү жазгы талаа иштери алдында мамлекет тарабынан бериле турчу аз пайыздуу насыяларды берүү убактысын тездетүү керектигин айтып чыгышты. Буга түштүк жазгы талаа иштери эрте башталарын мисал келтирип, быйылда дыйкандарга 6% насыя берилеби деген суроо узатышты. Айыл чарбасын каржылоо ФСК долбоорун ишке киргизүү боюнча эмне айыл банк, РСК банктар аз бүт бары жана очеркке жазылып атыптыр, акча каражаты качан болот? 6% быйыл берилеби, берилбейби? Бизге качан акча бөлүнгөн болсо айыл банкка ошол моменттен баштап 6% кредиттер. Ошо акча качан бөлүнөт? Быйыл берилеби? 6% берилет да, туурабы? Ооба, 6% менен беребиз. Ошолор сурап атат да, быйыл ошо качан акча каражат келет, качандан баштап алып баштайбыз деп атышат. Ошо качан ушул ишти баштайсыңар? Эми бул министр финансов точно жооп берет болуш керек. Ага, биз качан акча келсе ошол моменттен баштап эле бере баштайбыз. Ошол эле учурда министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров депутаттардын суроосуна жооп берип жатып, өткөн жылы өкмөт тарабынан 2800 кишиге 100 000 сомдон берилгенин айтып, быйыл ага күрөөсү жок 300 000 сомдон кошуп берүү каралып жатканын билдирди. Эгерде жер алып иштетип кетем десе 10 000 үй бүлөгө 100 000 сомдон берген атабыз.
1 milyar somdu araştırdık. Dağı, eğer de oşalar örgünde ösüp kete turgan bolsa, anda anın artından RSK Aylbank'tan 300 bin somga çeyin zalog jok kreditlerdi birinci oçeret uşul üy bülölör görürüz de. Bizde 112 bin üy bülö var bolsa, hazır 2800'ün oşentip astığa cıldırdık. İçine de olsa bu yıl 10 binin astığa cıldırağız da. Жыйында быйыл пахта менен тамеки өндүрүү маселеси да көтөрүлдү. Депутат Алишер Козуев статистика боюнча өлкөдө бир күндө 1 миллион куту тамеки чегилерин айтып, чылым сырттан келгендиктен экспортко көңүл бурууга чакырды. Контрабанданын айынан жабылды да барды. Ошон үчүн жалпы бул экономикада бир жерин ретке келтирип койсоң, экинчи жагы өзү менен өзү кете берет да. Эгер да контрабанда болбосо, тамекини кайра иштетип, Кыргызстанга келип, сигарет, папирос чыгарам дегендер бар. Ал эми өкмөттүн жазгы талаа иштерине даярдыгына эл өкүлдөрү мындайча токтолушат. Менимче, насиялар дайыма бирөөгө жетпейт да, себеби ресурстар андай көп эмес. Азыр бизде 70 сомдон, 75 сомдон бензиндер 51 сомдон болсо, түштүк тарапта албетте кымбат экен. Ал жерде дагы bir neçe ese öydürük durat eken. Bu kıyınçılık jaratat da karapayım belge. Anan emi uşul maselene koyotaz. Dakladında aytılgan sözünde kemçiliklerin bari eski alın deyip aytılıp çatat. Öğren bolu janagı GSM'din jerlerin jetiştirgüsün bolu jol bolsam bizden uşul Aylçarbada jürgen fermerlerden maselesi bardı eski alın deyip aytılıp durat. Agrardık mamleket bolgondan kiyin bol tarmakta östürüşürüz gerek, önüktürüşürüz gerek. Dıykandarınızı koldaştı. Jana oşondoy эле Akılbek Sürmekşi'nin bergen malumatı en jakşı oldu. 10 bin üy bülögö 100 bin somdon ушул жардам катарып берип жатат экен, ушул өзү өсүп кетти. Жана ошондой эле 300 миңге чейин акчаны эч кандай залогу жок берип жатат экен да азыркы күндө. Ошол мени аябай мындай канааттандырды деп айтсам жаңылышпайм. Ошол эле учурда быйыл айдоо жердин аянты 1 миллион 268 миң гектар жерди түзүп, бул былтыркы жылга салыштырмалуу 4 миң гектар жерге көбөйгөнү белгилүү болду. Акылай Маратова, Тынчтык Көлбаев, Жумабаян. Кыргызстанда 1 майдан тарта электр энергиясына болгон баа 1 сомго көтөрүлөт. Бул апта энергетика министрлиги орто мөөнөттүү тарифтик саясатка өзгөртүүлөрдү киргизүү жөнүндө токтомун коомдук талкууга койду. Ага ылайык, электр энергиясын 1 сомго көтөрүү сунушталууда. Эгер 1 айлык керектөө 1,5 кВт-сааттан ашса, 2 сом 16 тыйын болот. Министрлик мындай жол менен энергетикалык каатчылыктан арылуу максатын көздөп жатат. Натыйжада бул жаңылык коомчулукта кызуу талкууланып, ар тараптуу ача пикирлери арбын болууда. Колдогондор да, жактабагандар да көп. Жыл башында өлкө башчы Садыр Жапаров электр тармагынын 80% жабдуулары эскирип, жогорку чыңалууну көтөрө албай жаткандыгын айткан. Президент тарифти көтөрүп, андан түшкөн каражатка электр жабдууларын жаңылабаса, кырдал кур чекенин эскерткен. Анысы аз келгенсип, учурда энергетика тармагынын карызы 130 миллиард сомдон ашып кеткен. Серепчилер, биринчи кезекте бул тармактагы жемкорлук жоюлбаса, бааны көтөрүү менен маселе чечилбестигин кулак кагыш кылышууда. Тарифти көтөрүү менен талкаланган энергетика тармагын калыбына келтирүүгө канчалык жардам берет? Министрлик миллиарддаган карызын кантип кутулат? Кененирээк алдыдагы материалда. Энергетика министрлиги электр энергиясына жаңы тарифтерди иштеп чыгып коомдук талкууга чыгарды. Анда калк үчүн 1 кВт-саат азыркы 77 тыйындын ордуна 1 сом болот. Эгер 1 айлык керектөө 1,5 кВт-сааттан ашса, 2 сом 16 тыйын болот. Калктын аз камсыз болгон катмарына мамлекеттен жардам жана жеңилдетүү каралган. Мыйзам долбоору колдоо тапса, тарифти үстүүдөгү жылдын 1 майынан тарта жогорулатуу пландалып жатат. Министрлик жарык үчүн бааны көтөрүү менен энергетикадагы каатчылык менен эски көйгөйлөрдөн арылабыз деп турат. Бүгүнкү күндө ошого биздин бул мындай муктаждыгыбыз болуп жатат да. Эгерде биз өзгөрүүгө барбасак, бара-бара биздин энергия сектордагы акча тартыштыгы көбөйүп, энергетика секторунда өтө кооптуу абал келип калышы мүмкүн. Коомдук талкууда бир ай жайгашат, бир айдан кийин ошого долбоорду биз ошо коомдук талкууда келип түшкөн сын пикир, сунуштардын эсеби менен биз министрликтер жана ведомстволор менен макулдашууга жөнөтөбүз.
Malum bolgondo uçurda elektr jabdıktardın 80%'nın eskiligi jetip, jabdular jogorku çıngalığını götür albay jatat. Elektr energiyasına bolgon baanı götürüp, andan tüşkön karajatka elektr jabduların jaŋlоо. Zarıl çaralardan bolup jatkanın jokko çıgaruuga bolboyt. Ayrım el ökülдөрү 30 milyard somdon jogoru karızı var ministerliktin başka argası jok ekenin belgileşet. Özüŋөр билесиңер мына. Ошол эле гестерибиздин баягы генераторлары канча жылдар мына союз убагынан бери курулган, бүгүнкү күнгө чейин жаңыланбай, ошол бузулуп, кыштын күнү ошол электр энергиясын өчүрүү дагы ошондон келип чыгып атат да. Эми 1 сом болсо мен аны колдойм. Ошону туура баягы сиз айткандай туура пайдаланып, туура ошол электр энергиясына, ошол энергетика системасына туура колдонуш керек да. Ошондо мына карыздарыбыздан да кутулабыз. Серепчилер алгач энергетика тармагындагы коррупциялык схемаларды жоюу керек дешет. Тыштан алынган насиялардын көбү дал ушул энергетика тармагын жаңылоого сарпталган. Канчасы өз дарегине жетип, максаттуу пайдаланылды, канчасы желип кетти. Инвентаризация жүргүзүп, ичип жеген жемкорлорду жоопко тартуу кажет. Адистер белгилегендей 30 миллиард сомдон жогору карыз эмнеден улам чогулганын элге ачык жарыялаганда гана эл ишенет. Антпесе тарифтин баасын көтөрүп коюу менен эле маселе чечилип калбайт. Биринчи кезекте энергетикадагы уурулукту ооздуктоо зарыл. 30 тейин кошулуп атат да мында алгачкысыначы. Белки иш коммерциялык шкаларга көп эле кошулуп кошулуп атат да. Эми бара-бара эми бул электр энергия товар да. Өздөрүн өздөрү акташ керек да, өндүргөндө акташ керек. Ошон үчүн көтөрүлгөн акча туура колдонулат деп мен ишенем. Деген менен айрым адистер электр энергиясынын баасы бизде арзан, башкаларда кымбат деп тарифке жармаша берүү акылсыздык экендигин айтышат. Анткени бизде айлык акы маселеси айтпаса да белгилүү. Свет жана башкалардын баасын көтөргөн сайын ишкерлердин дагы тарифи көтөрүлөт. Баары эле электр тогу менен иштейт. Мындан эч кандай өсүш болбойт. Эл дагы деле кыйнала берет. Энергетика маселеси боюнча дагы бир адис Эрнис Карбеков. Мамлекет электр энергиясынын баасын кымбаттатпастан, арзан электр станцияларды кура турган саясат жүргүзүшү керектигин айтат. Ал учурдагы саясат таптакыр туура эместигин айтып, аны толук өзгөртүүнү сунуштайт. Жардам бербейт бул. Эртең 10 сомдук келишет, ал деле жардам бербейт. Анткени биринчиден эмне кылыш керек? Биринчи болсо ошол тармакта болсо бир тартипке, иретке келтириш керек. Бул жерде башкармалыгы көп. Чыгашасынын баарын тең азайтыш керек. Жана 12 дагы 12 ортомчу калды дейт. Анын баарын тең улутташтырыш керек. Баарын улутташтырып бир тармак мамлекеттик натыйжалуу башкарууга өткөзсө кирешели болуп калат. Ал эми энергетика тармагы боюнча серепчи Турдакун Сапарбаев өлкөдө энергетика системасы эң маанилүү секторлордун бири экендигин айтат. Ошондуктан бул маселени абдан кылдат карап чыгуу керек. Алгач тарифти жогорулатуу туура кадам болуп жатканын элге түшүндүрүү зарыл. Анткени буга чейин министрликтеги акча каражаттарынын негизсиз жумшалышы элдин туура эмес көз карашын жаратып келген. Демек ошол биздин эми көтөрүлгөн акчалар дагы аякка барат. Же болбосо мындай кылыш керек да элге түшүндүрүш үчүн. Баягы миллиард менин эсимде болуш керек, мындан бир жыл мурун, эки жыл мурун карап көргөндө 2,5 миллиардка чейин карыз бар экен. Сомго чейин элдин карызы бар экен. Ким жооп берет? Ким өндүрөт ошону? А дегенде өндүрсүн, калыбына келтирсин, анан момундай болуп атат деш керек деп. Бул биринчи. Экинчиси жанагы инвестицияларды тартып атканда миллиарддаган долларлар келди да, миллиард, миллион эмес, миллиард. Ошолор кайда кетти, эмне болду? Каякка жоголуп атат, эмне үчүн бүгүнкү күндө энергия системасы мындай отуруп калды? А эмне үчүн карыз болот? Карыз болбой, карыз болгон себеби энергетиктер менен биригип алып атат да жанагы карыз кыла турган элдер. Биртик акча берет, калганын карыз кылат, себеби жоюлуп кетет дейт, жанагындай жолго түшүп алышкан. Электр энергиясына болгон тариф 77 тыйындан 1 сомго көтөрүлөрүн январь айында президент Садыр Жапаров ачыктаган. Антпесе энергетика тармагын биротоло жоготуп алуу коркунучу бар экенин айткан. Себеби бүгүнкү күндө өлкөдө өндүрүлгөн электр энергиясынын өздүк наркы Токтогулда чыккан жерден 21 тыйын болгону менен
энергетиктердин эмгек акысы, эскилиги жеткен трансформаторларды, зымдарды, мамычаларды алмаштыруулар кошулуп отуруп, 1 киловатт-саат электр энергиясынын өздүк баасы 2 сом 38 тыйынды түзөт. Жапаров өлкө эгемендүүлүк алгандан бери бир да ГЭС курбаганын, электр энергияны колдонуу 1991 жылы 9 миллиард болсо, бүгүнкү күндө 16 миллиардтын тегерегинде болуп жатканын айткан. Таза Гүлөмилбекова, Бекназар Аркпаев, Жумабаян. Кыргызстанда жылына 700 адам жол кырсыгынан каза болот. Мындай статистика чыгарган Ички иштер министрлиги адам өмүрүн алган кырсыктардын негизги себеби оң рулду унаалар экендигин белгилеп, аталган машинелерде такси кызматтарында иштөөгө жана жүк ташууга тыюу салууну сунуштап жатат. Учурда токтом долбоору коомдук талкууда. Министрлик мындай чектөө жол кырсыктарын азайтууга жардам берерин айтууда. Мындан сырткары, эл ташыган автобустардын ылдамдыгын чектеген жабдыктарды орнотууну сунуштады. Башкача айтканда, бул нерсе милдеттүү түрдө аткарылышы керек болот. Ансыз автобустар каттамга чыгарылбайт. Деген менен өлкөдө 17 миңдей автоуна жүргүнчү ташып иштейт. Алардын 60% оң рулдууна айдашат. Алыскы жана жакынкы жолдордо коммерциялык максатта жүргүнчү ташыган айдоочулар, эгер аталган мыйзам долбоору күчүнө кирсе, жумушсуз калышаарын, жол кырсыктарына оң рулдун эч кандай тиешеси жоктугун билдиришип, нааразы болушууда. Айрым серепчилер болсо, оң рулду унааларга бөгөт коюу аракети кимдир бирөөлөрдүн жеке кызыкчылыгы экендигин, Кыргызстандын автопаркын Орусиянын чириген машиналары каптап кеткендигин айтып келишет. Бир топ жылдан бери көтөрүлүп келе жаткан мыйзам долбоору ишке ашабы? Кененирээк кийинки материалда. İçki İşler Ministerliği çıkarğan statistikaga tayansak, jol kırsıktarının 60% oң rulduu unaalardın ayınan gelip çıkuuda. Mından ulan ministerlik oң rulduu автоунаалар коммерциялык максатта жүргүнчү жана жүк ташууга тыюу салууну сунуштап жатат. Демилгечилер чектөө жол кырсыктарынын алдын алуу максатында киргизилип жатканын белгилейт. Мындан тышкары, автобустардын ылдамдыгын чектеген жабдыктарды орнотуу сунушталып жатат. Ал эми бул немелер боюнча, ылдамдык боюнча Al жерде көрсөтүп атпайбы? Шаардын ичинде 60, эл жүрүүчү жерлерде 60, эл жүргөн жерлерде 90 деп. Бул эми мыйзам күчүнө кирип кала турган болсо, анда автоунааларга атайын GPS навигатор орнотушу орнотушу мүмкүн. А бүгүнкү коомдук талкууда турган бул Ички иштер министрлиги, министрлер кабинетинин токтому коомдук талкууга чыгып аткан. Муну ушул мурда кабылданган мыйзамга шайкеш келтирүү эле болуп атат. Өлкөдө 2015 жылдан тартып оң рулдуу автоунааларды каттоого тыюу салынган. 2018 жылы өкмөттүн оң рулдуу автоунааларды коммерциялык максатта колдонууга тыюу салуу аракети коомчулуктун нааразычылыгынан улам ишке ашкан эмес. Жүк ташуучулар ассоциациясынын төрагасы Темирбек Шабданалиев сунушталып жаткан мыйзам долбоорун толугу менен колдоого алат. Анткени автобекеттердеги алыскы аймактарга жүргүнчү ташыгандардын 90% оң рулдуу унаанын айдоочулары. Бул жол кырсыктардын оор кесепеттерине алып келет. Анын үстүнө биздин жолдор сол рулдуу машинелерге ылайыкташкан. Анда обзор жок, алдын көрө албайт. Шофёр биякта отурса, тиги маңдай тараптан келаткан машинелерди көйүнчөсүн көрбөйт. Өзгөчө шаардын ичинде жүргөн чоң автобустардын артына кокустан туруп калса, анда эчтеке көрбөйт. Ошо менен алар айла жок тиги встречный полосага чыгып кетишет. А чыкканда албетте тиги каршы келаткан машинелер менен сүзүшөт. Анан экинчи анализдин экинчи жыйынтыгы ошо лобовое столкновение, то есть бетме-бет сүзүшкөндөр аябандай көп экен. Почти 90% оң рулдуу машиненин 90% бетме-бет сүзүшөт экен. Өлкө боюнча жалпы 17 миңдей автоуна жүргүнчү ташып иштейт. Анын 60% оң рулдуу унаалар. Алыскы жана жакынкы жолдордо коммерциялык максатта жүргүнчү жана жүк ташыган таксисттер эгер аталган мыйзам долбоору күчүнө кирсе жумушсуз калышаарын, такси паркында машиналар азаярын айтышат. Ошол эле учурда сол рулдууларга караганда алар ыңгайлуу жана пайдаланууга бир топ арзан. Айдоочулар өкмөт эң оболу кырсыктын алдын алуу үчүн жол белгилерин жакшыртуусу кажет дешет. Ансызда Кыргызстан Кыргызстандын автопаркында Орусиядан келген сапатсыз унаалар күн санап көбөйүүдө. Негизи мындай караганда бул Ош Бишкек жолунда деле, трассаларда деле правилалар вообще тетири. Наоборот, элдер мына полоса коюп туруп мындай Россияга караганда, Европа Россияга карасаң, ал жерде
сплошной, сплошной чықсан, правың решат едет. А бізде андай нәрсе жоқ. Только радарды қойды, ол дошоле болады. Башқа ештеген білбеді даже. Қайсы статья, қайсы емелер екен, берін екен, өзілер де білбеді башқаларды ше. Bizim gaylerce, oşular da onlaş gerek. Birinci yollar da onlasın, yol belgiler de onlasın, büyüt barcağın çotka koysun, barcağın rasta koyu alıp durup, anangin dağı var olsa anangin koysa bolat bulunursunuz. Ошондой эле айдоочулар оңрулдуу автоунааларды киргизүүгө бөгөт коюлганы менен баары бир алар көмүскө жолдор менен өлкөгө кирип жатканын айтышат. Таксисттер бул жерде кимдир бирөөнүн кызыкчылыгы бар экенин жана кырсыктын болушу айдоочунун тажрыйбасынан көз каранды деген пикирди карманышат. Бул шопурдан завист кылат. Правый деле, левый деле, кокуштук болсо, айдай албаса, эпчил болбосо, трактор айдаган деле ардеке болот да, сулуучага учурап. А правыйды жок кылса, азыр мына Кыргызстанда 50%'дан ашык правый машина бар. Муну элдер кандай кайсы техника менен жүрүшөт? Бунун аркасынан канча семья баласын багып атат, тиричилигин кылып атат. Өкмөт элге пайда келтирип эле, зыян келтирип атат. Жанагы авария көп болуп атат деген булар жумок. Бул гайлердин ойлоп тапкан эмеси. Жеке адамдын кызыкчылыгы, таасирдүү тараптардын көздөгөнү болбосо, сол тараптан башкарылган унааларды алып келүүгө бөгөт коюуга мынчалык каршылык көрсөтүлмөк эмес дегендер да бар. Оң рөлдүү унааларга тыюу салуу туурасында сөздөр 7-8 жыл мурун Кыргызстанга Жапониядан көп алынып келе баштаганда эле козголгон. Ички иштер министрлигинин коомдук кеңешинин жетекчиси Ялкун Даутов оң рөлдүү унааларга тыюу салуудан мурун айдоочуларга шарт түзүп берүү керек деген пикирде. Кымбатчылык каптап жаткан азыркы учурда таксисттер жумушсуз калтыруу туура эмес болуп калат. Серепчи балким мыйзамды кайра карап, жол коопсуздугун жөнгө салуунун башка жолун тапса болорун айтат. Ойлонуп, бир мындай ошол жарандар менен бир сыйра эсептешип, сүйлөшүп, тегерек столдорду өткөрүп, аларга бир шарт түзүп берсек да, мен оюмча. Анткени мисалы, азыр ушундай бир мыйзам кирип калса, аларга биз түйү салып койсок, мыйзам чегинде аларга жол бербесек, мен оюмча алар сөзсүз ошол мыйзам болобу же түйлөр болобу же алар сөзсүз жолго чыгат. Башка жол жок болуп калат пай алардыкычы, алар акча табыш керек. Балдарды багыш керек, жан багыш керек да. Ошол үчүн бул жерде кайрадан айткым келет да, бир мындай чогуу биргиликте ошол маселени чечиш керек да. Оң рөлдө унааларды киргизүү, каттоо жана колдонууга уруксат берүү демилгеси буга чейин жогорку кеңеште да көтөрүлүп келген. Ал тургай саналуу мезгилге гана уруксат берип, автопаркты жаңылап алуу демилгеси да айтылган. Антпесе союздан калган эски унаалар менен Орусиянын эчен жыл мурунку темир тезеги калааны каптап, экологияга да түздөн түз терс таасирин берип жатканы жашыруун эмес. Эл өкүлдөрү оң рөлдүү унааларды алып кирүүгө тыюу салуу менен кырсыктар кыскарганы байкалбаганын айтып келишет. Ички иштер министрлиги кырсыктын себептерин жоюу үчүн башка чараларды да колдонуп көрүүсү кажет. Айрым депутаттар өкмөттүн 2015 жылдагы чечимин кайра карап чыгууну сунушташып, Жапон унааларын сатып алуу мүмкүнчүлүгүнө коюлган бөгөттөн улам жарандар унааларды Армения, Абхазия, Грузия өңдүү үчүнчү өлкөлөрдөн сатып алууга мажбур болуп жатканын белгилеп келишет. Мурда Жапониядан сапаттуу жакшы унаалар келсе, бүгүнкү күндө Армения, Абхазия, Грузия өңдүү үчүнчү мамлекеттерден келип атат. Алар өздөрүнө жаңы унааларды алып, эски катализатору жок унааларын арзаныраак баада биз жака сатып жатышат. Биздикилер арзанына карап алып жатышат. Алар баажы алымын, кошумча нарк салыгын төлөбөй жатышат. Каттоо төлөмдөрүн төлөгөн жок. Лабораториялык текшерүүлөрдөн өтүшкөн жок. Эң кызыгы алар жол эрежесин кандай бузушпасын айып төлөбөйт экен. Маселе чечип демилге көтөрүүдө эң башкысы элдин кызыкчылыгы, алардын каржылык абалы эске алынуусу зарыл. Эл деле сол тараптан башкарылган Германия, Орусиянын жылы жаңы унааларын айдагысы келет. Бирок чама чаркы чектелүү, алардын баасы өтө кымбат. Салыштырмалуу Япония менен Кореянын жаңы унаалары арзан, үнөмдүү, экологияга терс кесепети жок болгондуктан ар кайсыз эл ошого ыкташып, экинчи, үчүнчү өлкөлөр аркылуу болсо да сатып алышат. Кыргызстанда жолдо болгон автокырсыктардан жылына 700'den aşığın adam nabıt bolot. Jol kırsığının negizgi sebebi katarı jogorku ıldamdık, maşınanın teknikalık talapka joop berbegendigi, mas abalında una aydagandar, aydoochulardın ereceni taksakta bagandığı en başka sebep katarı aytılıp kelet. Andan sırtkarı aydoochuluk bölüktü satıp aluu da ölüm menen ayaktagan jol kırsıktarına jetkirüüdü. Mirlan Mamataliyev, Tazagül Emilbekova, Beknazar Arıkbaev, Jumabayan.
Жумабаян маалымат аналитикалык программасынын бүгүнкү чыгарылышы мына ушундай маанилүү жаңылыктар менен жыйынтыкталат. Кийинки эфирден көрүшкөнчө аман туруңуздар.